Саламатсыздарбы, Борбордук телеканалдын көрүүчүлөрү, сиздер менен кайрадан таңкы эфир берүүбүз старт алды. Барыңыздарга кутман таң каалайбыз. Бул жолку биздин эфирдин коногу Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине караштуу жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борборунун эмгек миграция башкармалыгынын башчысы Эсенбек Эргешев мырза конокто болмокчу. Саламатсызбы? Келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Дароо эле сурообузду узатып койсок, аталган борборду ошол тууралуу ал деги эле кандай кызматты аткарат, функциясы эмне, ошол боюнча айта кетсеңиз. Кутман таң, рахмат сурооңузга. Биздин жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борборунун эң негизги функциялары бул жарандарыбызга коопсуз миграция боюнча консультациялык маалыматтарды берүү, уюштурган түрдө чет өлкөгө жумушка орноштуруу, ошондой эле чет өлкөдө каза болуп калган жарандарды сөөгүн мекенибизге алып келүүгө жана репатриациялоо төлөм чыгымдарын төлөп берүү жакын туугандарына, жана жеке менчик агенттиктерге уруксат кагазын берип, жана алардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөө эсептелет. Жакшы. Ал эми жакында ошол Улуу Британия өлкөсүнө биздин жарандарды кетирүү боюнча процесс аяктаптыр. Ошол жактагы статистикалык маалымат менен бөлүшүп кетсеңиз, канча жумушчу кетти, канча адам катталды дегендей. Туура айтасыз, мына бүгүн таң аттарда саат 1-де каттоо жабылды. 17 августта ачылган, жана 20 августта түнкү 12-де 1 саатка жылдырдык. 21 августта таң аттарда саат 1-де жабылды. Bir gün 19 августка карата bir 60 000 катталуучулар болгон. Англияга кетүүчү адамдардын каалагандардын саны. Азыр жыйынтыгын биздин өнөктөштөр Британ тарап эсептөөдө. Эсептеп анын жыйынтыгын чыгарып, бүт базаны бизге жиберет. Жалпысынан биз тандоо процессине катышпайбыз. Мунун баары өздөрү биздин англичандар өздөрү жүргүзөт. Алар бизге шилтемени берет ошо онлайн каттоого. Биз аны өзүбүздүн расмий баракчаларыбызга чыгарып, расмий сайтыбызга чыгарып, онлайн каттоону ачабыз. Онлайн каттоону ачканда баары база катталгандардын адамдын аты жөнү, канча адам катталганы, кайсыл жерден катталганы, кайсы IP адрестен катталганы баарын алар биздин өнөктөштөр Британия тараптан көзөмөлдөп турат. Себеби эч кандай мындай таза өтсүн дейт да, коррупционный жана рисктер болбосун, тааныш билиш болбосун, бизде кыргызчылык да бар го. Анан бул негизи Британия тарап бизге флагман болгон. Биздин борбордун өзүбүз уккан болсок, жана айыл чарба секторунан кетишип атат. Коммуникация баары ошо бизге аны кетиребиз, себеби башка эч ким кетире албайт. Бир эле агентство бар. Анын аты жөнү азыр реклама албай эле коеюн, бул жер жарнама. Ал агенттиктин атын биздин сайтыбыздан көрсө болот. Мигрант чекит кейжи сайтыбыз бар. Ал жерде бүт агентстволордун тизмеси көрсөтүлгөн. Улуу Британиянын чыгарымына 24 августта бизде Корея Республикасына онлайн каттоо ачылып жатат. Ким корей тилин базалык түрдө билсе, аларды өзүнүн мүмкүнчүлүгүн колдонуп, ошо Корея иштеп кетсе болот. Корея каттоосу 28 августта жабылат кечинде. Ал жерде шарттар да жакшы. Кореяга барып иштеп келүүгө 3 жылга контракт түзүлөт. Да улантам десе 1 жыл 10 айга улантса болот контрактты. Айлык майналарда жакшы, орто эсеп менен 1700 АКШ доллар түзөт. Жакшы. Анан ошондо азыр ошол өлкөлөрдөн сырткары Корея, анан дагы кайсы өлкөлөр бар учурда? Биздин борбор ошо Улуу Британияга, Корея Республикасына, Түркия Республикасына сүнөк жумушка отелдерге жиберебиз, туризм секторуна. Словакия Республикасына жиберебиз. Volkswagen заводуна, ошакта автобекеттер чогултууга, анан Россия Федерациясына жиберебиз. Биздин тышкары жеке менчик агенттиктерди айтып кетпедимби? Жалпысынан бүгүнкү күндө 146 агенттик иштеп жатат. Алар 26 өлкөгө жумушка орноштурат. Ошо агентстволор. Алардын тизмеси менен эгерде адам башка өлкөгө барам десе,
биз жөнөткөн өлкөлөр жакпаса. Ошо мигрант кейжи сайтыбызга кирет, ал жака кирип туруп жеке менчик агенттиктердин бөлүмүн басып, каалаган мамлекетти тандайт бара турган. Ошо мамлекетти тандаса, агенциялар тизмеси чыгат. Ошо бир агентствону тандайт дагы, ал жерде агенттиктин бүт аты жөнү, дареги, контакты, байланыш телефондору, директордун аты жөнү, өз акысына канча акча алат, ушу так көрсөтүлгөн. Үйдөн отуруп эле онлайн түрүндө чалып вакансияларды сураса болот. Анан жаккан вакансия болсо агентствого барат дагы, келишим түзөт. Анан акысына төлөйт, акча акысы. Мыйзам боюнча белгилеп кетейин, агенттиктер бир айлык маянадан 50%-дан көп ала албайт. Мисалы, Польшада жумуш табылып атат, $1000 агентство болгону $500 чейин ала алат, өз акысы үчүн. Анан контракт түзүп, эмгек келишимге кол коесуздар, анан төлөгөнүңүз үчүн квитанция жазып берет, КК менен. Ошону сактап коюшуңуз керек. Ал кагаздар эмне керек? Эртең агентство өзүнүн милдетин аткарбай койсо, же баргандан кийин биздин жараныбыз көчөдө калып калса, ошо кагаздар менен бизге кайрылат. Биз компетенциялык чегибизде биздин дипломатиялык өкүлчүлүктөр менен биргеликте жардам беребиз. Анан сиз ошол жана жогоруда айтып калбадыңызбы? Биз гана жиберебиз депчи. Ошол мигрант кейжи сайтынан башка дагы, жаңылбасак башка көп эле агенттиктерди көрүп калабыз да. Ошо деги эле башка чет өлкөгө жумушка жибергендердин мыйзамдуулугун, мыйзамсыздыгын жаран өз алдынча текшере алабы? Кантип билсе болот ушу? Туура белгилеп кеттиңиз, азыр жана онлайн мошенничество деген аябай күчөдү. Шылуундар чет өлкөдөн туруп эле бул жактан таргет жарнамаларды жүргүзүп, чоң айлыктарды көрсөтүп, платформаларды биз ачат, Instagram, Facebook'та ал жерде 6-7 миң евро, Германияда жумуш, же Улуу Британияда, Англияда жумуш деп биз мындай алдайт да биздин жарандар. Андай айлыктар жок. Бул биринчи сигнал болуш керек адамга. 6-7 миң евроны ошол мамлекеттин резиденттери, жарандары да анча айлык албайт. Биздикилер мисалы Англияда $3000 чейин алат, орто эсеп менен. $3000 тегерек. Бул биринчи сигнал болуш керек. Анан экинчиден аны ошо агентствону биздин мигрант кейжиге сайтыбызга кирип текшерсе болот. Ошо агентство барбы же жокпу? Анан бизде телефондор бар. Сайтта көрсөтүлгөн. Чалса болот, кыска номерлерге 1899 же WhatsApp номерлерибизге чалып туруп тактаса, биз айтып беребиз. Бул шылымбы же мыйзамдуу агентство деп. Мисалы былтыр 25-жылы жалпы бизге 68 адам кайрылган. Жалпы суммада $110 миң акчалар которулган мошенниктерге. Биз бүт материалды бул ички иштер министрлигине өткөрүп бергенбиз. Аларда өзү кибер коопсуздук боюнча күрөшүү боюнча бөлүм ачылган. Алар ишин алып барат. Биздин сайттагы номерлерге чалса, биздин операторлор так маалымат берет. Ошол мыйзамдуу же мыйзамдуу эмеспи. Негизи эле чет өлкөгө бараткан адам эмнелерди эске алыш керек? Эң маанилүү 3 критерийди айтып бересизби? Биринчи барарда иш берүүчүнү эгерде тапса бир компанияны, бир компания барат да, туурабы? Ошол компанияны бир изилдеп көрүш керек. Азыр интернет булактары ачык. Аты жөнүн кирип, отзывдарын карап, ал компания жөнүндө регистрация өткөнбү, мамлекеттик деңгээлде өткөн эмеспи? Мисалы, Россияда компания болсо, реестр налоговой службы, салык кызматынын реестри бар. Ошол жерден текшерип койсо болот, каттоон өткөн эмес. Ким башкы директору ким экенин. Анан эмгек келишиминин проекттин долбоорун сурап, ошо менен таанышып, ар бир пунктун окуп чыгыш керек. Эмгек келишиминде эки тараптын милдети жана укугу болуш керек. Кээ биркилер милдетине жазып коет, укугу калып калат да, биздин жарандардын тарабынан. Анан колду ким коюп атат ал эмгек келишимге? Айлык маяналар канча? Жатаканасын ким төлөйт? Мыйзамдуу жана документтерин ким жасап берет? Мыйзам жолун. Ошонун баары так эмгек келишим болуш керек. Анан биздикилер көп окубайт ошону.
окубай кете берет чет өлкөгө, анан айлыгын аз берип коет. Эмнеге биз сүйлөшпөдүк беле ооздеки көбүрөөк чыгыш керек деп, анан мына эмгек келишим кара кандай жазылса ошончо берем деп коет. Көп учурлар ошондо. Анан мисалы жаран ошо чет өлкөгө кетти дейли да, ошол сиздердин жардамыңыздар мененчи мисалы. Анан ал жака ошол жана жогоруда айтылган документтерди топтоду, ошондой баарын жасады, анан барып ошол жактан алданып калып сиздерге кайрылып, сиздердин ошол чет өлкөдө өкүлчүлүктөрүңүздөр бар экен. Ошондой бир маселе чечилген мисалдар барбы? Жарандарга сиздер жардам берип? Мисалы, биздин министрликтин Москвада өкүлчүлүгү бар. Эмгек укуктарын коргоо боюнча иштешет. Биздин жарандардын жылына 300 миллионго жакын арыз түшөт, жана айлык маянатын албай калгандар боюнчачы. Ошонун 30%-ын биздин өкүлчүлүк өндүртүп берет, жумуш берүүчү тараптан. Ал жакта мен да иштегем өз убагында. Ошо биз жумуш берүүчүлөр менен сүйлөшүп, эгерде ооздеки бир келишимге келбесек, анда соттошуп да жүргөн учурлар болгон. Следственный комитеттер менен иштеп, прокуратура менен иштеп, ал жакта көп эле жардамдар тиет биздин. Анан жана кээбиринде бир эле айлык менен эмес, травма, каза болгон учурлар укат, компенсациялар ошо төлөп беребиз. Кырсыган учур компенсацияларын төлөп беребиз. Өкүлчүлүк бизде болгону Москвада эле. Башка өлкөлөрдө биздин дипломатиялык жана мекемелер бар, консулдук бөлүмдөр, ошол жака кайрылса, алар биз менен тыгыз иштешет. Кандайдыр биз консультация берип турабыз, бир аркылуу кеткен болсо, же өз жолу менен кеткен болсо деле алардын укугу корголот. Биздин жарандар чет өлкөдө жүргөндө ошо мамлекеттин жаран катары эле укугу бар. Органдарга кайрылганга. Сөзсүз эле бизге эле чуркап келишин кереги жок. Ошол жакта мисалы эмгек инспекциясы бар, прокуратурасы бар, полициясы бар. Ошол жака биздин жарандар деле кайрылышат. Бул бүт мамлекеттерде бирдей норма, эл аралык норма. Кайрылса, алар деле жардам көп беришет. Бизде негизи Кыргызстандан ошо Россияга, өзүңүз айткандай, Москвада биздин эмгек мигранттарыбыз көп. Ошолорго чындап баягы айлыгын ала албай алданып калгандар көп да. Сиздердин өкүлчүлүгүңүздөр ошол жакта болуп, ошол жактан айлыктар өндүрүлгөн учурлар чын эле биз дагы мындай кездештирип калабыз. Ошол жакшы экен, ишиңиздерге ийгилик. Анан ошол жана жогоруда айтып калбадыкпы, онлайн алдамчылык боюнчачы. Ошол жагынан да мындай чындыгында фактылар көбөйүүдө да. Анан баягы Ички иштер министрлиги деле таппаган учурлар көп, мисалычы. Ошол мындай коопсуздукту сакташ үчүн баягы мындай адам жөнөкөй эмес адамдар деле алданып калган учурлар бар да. Анан юристтер алданып кандай мындай кантип коопсуздукту сакташ керек? Ошо мен айтып кеткен биринчи бул биздин эксперттерге кайрылсын. Биздин телефон байланыштар аркылуу. Экинчиден ал агентствону текшерсин чет өлкөдөн. Ким чакырып аткан агентствосу. Негизи эле жарнамага ишенбөөгө чакырам. Биринчи эле жарнамага ишенбеш керек э. Анан ошол чет өлкөгө кеткенге чейин, мисалы акча которуп ийгендер бар же башка, мисалы негизи эле чет өлкөгө расмий кетип атканда деле алдын ала компания акча сурашы мүмкүнбү? Биздин мыйзамдуу агенттиктер алдын ала сурайт. Бирок квитанция берет. Чек берет да? Ал агентство эмес, сиз келишим түзөсүз. Агентство эки экземпляр келишим түзөт, бирөө сизге калат, бирөө агентствого калат. Чек берет, ККМ берет. Анан жана онлайн түрдө эле бирөөнү таап эле которо салган, бултур эмес. Бизде учурлар болгон, бир айыл, мисалы Россияда иштеп жүрүп, 2 миллион рубль которгон. Бүт тапкан акчадан кетип жүргөн. Ошо эле Европа мамлекетине чакырып, бийик айлыктар менен алдаган да. Ишенип которуп жүргөн. Дагы бир учур болгон. Ошол эле өкүлчүлүктө иштеп жүргөндө бир жаран бизге кайрылат, 20 000 акчам калып калды.
ошону өндүрүп бериңиздерчи деп макуланда келсе арыз жазып туруп арыз жазып аткан, анан арыз жазып атканда дагы бир нерсе айтпай. Мен юридикалык компанияга айрылдым элем. Ошо 20 000 өндүрүш үчүн да 100 000 алар сурады, мен аларга бердим. Юридический компания бериптир. 20 000 өндүрүш үчүн 100 000 сом, 100 000 рубль. Анан келишимибизди бериңизчи дедим. Юридический компания менен адам жаранын ортосунда келишимди окусам, алардын милдети 2 пункттан турат экен. Бул эмгек инспекциясына арыз жазып берүү жана бир жолу жумуш берүүчү тарапка барып сүйлөшүп келүү. Болду. Ошо менен иши бүтөт экен. Биздин жаранга айтыптыр, ошо 20 000 өндүрүп беребиз, могу 100 000 бизге төлөгөндө өндүрүп беребиз. Коркпо дептир. Озеке. Аны өндүрүп бериши деп. Анан азыр кайра чалып атат дейт ошо юрист компания. Дагы 200 000 берсең, биз дагы сотко катышып беребиз. Ошо ишенгендер бар да ошо. Себеби биздин жанагы укуктук сабаттуулук, финансылык сабаттуулукту жогорулатыш керек. Бул окуу жайлардан баштап. Азыр мына биз Улуттук банк менен дагы бир проекттер түзүп атабыз. Региондордон финансылык сабаттуулукту жогорулатуу. Эгерде мурун биз мигранттарды кетирүүчү, эмгек ресурстарын кетирүүчү өлкө болуп эсептесек, азыр кабыл алуучу өлкө болуп калып туурабы? Мына чет өлкөнүн жарандары 100 000ге жакын чакырып атабыз жылына. Себеби экономикасы өсүп атат, биздин производственный сектор өсүп атат. Биз азыр мисалы стройкага кетирбей калдык. Өзүбүздө жетишпей атса, биз бул жактан кетирип атсак, туура эмес болуп калат. Башка секторлорго караштырабыз да. Бизде да экономикасы азыр жакшы өсүп, айлыктар көтөрүлүп, жанагы 40-50 000 рубль айлыктар барып алышты. Жок дегенде 120 000, 150 000 болсо караштырабыз деп. Ошон үчүн биз эмгек рыногун диверсификациялап, жаңы географияларды ачып, мамлекеттерди башка өлкөлөрдө караштырып атабыз, өнүккөн мамлекеттердин арасында. Мына ушул Британия 22-жылы ачылган. 21-жылы биздин президенттин жарлыгы чыккан, миграция кабыл жакшыртуу боюнча маселелерди кароо. Ошонун алкагында биз жаңы рыноктарга чыкканбыз. Словакияны ачтык, Volkswagen заводуна кетирип. Кореяны ачтык, азыр мына Японияны сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жакын арада ачылат. Жана бирок тил билиш керек Япония барыш үчүн, япон тилин. Анан Италия менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Убакыт көрсөтөт. Демек жакын арада Жапонияга, Италияга дагы жиберип калышыңыздар мүмкүн экен. Жакшы, сиздин маегиңиз үчүн чоң рахмат, келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Борбордук телеканалдын көрүүчүлөрү, бизди телеканалдан сырткары YouTube канал, ошондой эле социалдык тармактардан көрсөңүздөр болот. Кийинки кезектеги таңкы эфирде көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.